Үйбүлөңүздөрдү бакыт таалай болсун, ырыскыңыздар кенен болсун. Парламенттин бүгүнкү отуруму майрамдык маанай менен башталды. Депутат айымдар эркек эл өкүлдөрүн эртеңки мекен сакчылар күнү менен куттуктап, залда отурган ар бир парламентарийге майрамдык баракчалар таратылды. Андан соң адаттагыдай эле ар түрдүү маселелерге кезек берилди. Бул жолу да депутаттардын көбү өздөрүнүн кичи мекендеги көйгөйлөрдү көтөрүп, өкмөттүн көңүл буруусун талап кылып жатышты. Тогузтороо районунда экологиялык абал коркунучта, дейт Эмил Токтошов. Анын кесепетинен жергиликтүү элдин ден соолугуна зыян келип жатыптыр. Райондо 33 жылдан бери макмал алтын комбинаты иштетилип, андан чыккан зыяндуу заттар жаратылышка аябай чоң теж таасирин берип келди. Мурда ошол жерде жашаган адамдардын жашоо узактыгы 80-90 жашка чыкса, азыр 60 чыкпай алып атат, дейт. Жаш балдар аллергия оорусуна кабылышып, андан башка адамдар ар түрдүү жүрөк оорусуна кабылышып, каза тапкандар жылдан жылга көбөйүп баратат, деп арызданып атышат. Депутаттардын көбү быйыл региондордо өнүктүрүү жылынын алкагында көңүл буруну талап кылган алыскы аймактарды атап жатышты. Айрыкча кыш эрте, жаз кеч келген айылдарда көйгөйлөр чечилбей келет. Ага кошумча айрым райондордон министр депутаттар чыкпагандыктан маселелери көз жазында калып жатат, дешет депутаттар. Буга мисал катары Актала району келтирилди. Көптөн бери депутаттары жок Актала району. Ошон үчүн көп маселелер чечилбей келет. Өзүңүзгө белгилүү болгондой, Актала районунда Байетов айылында таза суусуз жок жада калса. Акталада жанагы көпүрөсү бар, 4 айыл каттам кошкон. Ошол дагы эле ызычуусу менен уголовный иш козголуп бүтө элек. Ошону жаз келатат, эми билесиздер, нарында жаз кеч келет. Ошого чейин бүтүрбөсөк суу көтөрүлүп, көпүрө дагы чөгүп кетип, дагы элдердин каттамы туюлуп калышы мүмкүн да. Ошондой эле аймактардагы айрым мектептерде көп жылдан бери иштеген директорлор мейчиктештирип алгандай мамиле жасап жатат, дешет. Кызматтан ашаача колдонуп, шайлоолордо директор айткан кандидатка иштебеген мугалимдерге кысым көрсөтүп, куугунтуктап жаткандарга карата чара көрүү талап кылынды. Мындай көрүнүшкө жол берилбеш үчүн мектеп жетекчилерин 5 жылга гана дайындагандай мыйзам кабыл алуу керек экен. Бүгүнкү күндө азыркы кезде чындыгында кээ бир мектептердин арасында мугалимдер бири бири менен азыр урушуп талашкан кездешип атат да. Ошол директорлорго бир мөөнөт менен 5 жылдыкка иштегенге уруксат бериш керек да. 5 жылдан кийин башка директорлор шайлашыбыз керек. Буга кошумча балдар үйлөрүнүн тарбиялануучуларынын абалын, жашоо шартын текшерүү боюнча депутаттык топ түзүү сунушталды. Анткени айрым мекемелерде балдарды чет өлкөлүк жарандарга багып алууга мыйзамсыз берүү аракеттери байкалууда. Бул ишке атайын кызматтагы кийлигишип жатканы тууралуу маалымат бар, дейт эл өкүлдөрү. Ошондой эле парламенттин отурумунда тез жардам кызматына эл аралык донорлордун каржылоосу менен келген унаалардын 1 жылдан бери кабыл алынбай жатканы тууралуу маселе көтөрүлдү. Саламаттык сактоо министрлигине 1,5 миллион евроны грант катары Германия өлкөсү берип, тендер өткөрүлгөн да былтыр март айында. Эл аралык донорлорубуз ушундай жардам берип атса, 1 жылдан бери унааны ала албасак бул эмне деген шылдың да. Ошол мезгилде эле азыркы скорыйдын жетекчилери Минздрав тарабынан да кысым көрсөтүлүп атыптыр. Ошол унааларды жоопкерчиликке техникалык регламенттерге мындай жооп бербесе дагы ошол унааларды алгыла дегенчи. Депутаттар Бишкектеги Ак Кула ат майданын реконструкциялоону тездетүүнү өтүнүштү. Ипподромду оңдоп түзөөгө 600 миллион сом бөлүнгөн. Ремонт иштери эртерээк жасалбаса улуттук оюндарды өткөрүү кыйынчылык жаратууда, дейт эл өкүлдөрү. Бүгүнкү отурумда депутаттар Казакстанда контрабандага айыпталып кармалган кесиптеши Дамирбек Асылбек уулун коргогонго да жетишти. Айрым эл өкүлдөрү парламент кепилдик болуп, тергөө учурунда депутатты камакка алдырбай Кыргызстанга кайтарууну сунуштагандан да кайра тартышкан жок. Элизат Эркинтур, Бакыт Кошалиев, НТС.